Эми Бишкек шаарына эртең менен жана кечкисин Чүй областынын аймактарынан ыңгайлуу баада жолдо сааттап тыгында турбастан каттай аласыз. Учурда Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасы жүргүнчүлөр үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүүдө. Анда Бишкек Токмок жана Бишкек Кайыңды каттам багыттары боюнча убакыттары ыңгайлаштырылган. Мисалы буга чейин Борбор калаадан Токмокко же Кайыңдыга саат 17:30 каттам болсо, бүгүнкү күндө жарандардын кайрылууларына ылайык. Ал 1 саатка жылдырылып, учурда жүргүнчү ташуучу вагондор саат 18:30 Бишкектен каттап калган. Ошондой эле эртең мененки убактысы да 1 саатка өзгөргөн. Графиктер боюнча айтып кетсек, Токмок каттамы боюнча бизде кечкисин бул Бишкек 2 бекетинен 18:35 жылып, 20:28 Токмок шаарына бекетибизге барат. Ал эми эртең мененкисин ошол эле поезд эртең менен кайра Бишкекти көздөй чыгат. Бул 6:30 чыгып, 8:22 келет. Буга чейин биздин график 1 саат айырма болчу, 1 саат эрте кетип, кечкисин эртең мененкисин 1 саат эрте чыкчу да. Ал болсо, мисал айтсак, Токмоктон саат 5:30 чыкчу да. Кайындадан болсо саат 5-те чыкчу. Анан бул баягы биздин жүргүнчүлөргө келип кеткен туристтерибизге ыңгайсыздык жаратканына байланыштуу. Экинчиден биздин жарандар кайрылуу жасаганына жараша. Үчүнчүсү бул жол тыгындары аябай көйгөй болуп атпайбы бизде. Бишкек шаары боюнча Бишкектин четиндеги шаарларда жол тыгыны аябай көйгөй болуп, ошол маселелерди чечүү максатында дагы ушул 1 саатка жылдырганбыз да. Ошондой эле учурда темир жол каттамдарына жүргүнчү ташуучу каттамдарга ар бирине кошумча 2 вагондон кошулду. Мекеменин маалыматына ылайык, эгер жүргүнчүлөр дагы көбөйсө, анда дагы кошумча вагондор ишке берилет. Жылдан жылга биздин ушул баягы автобуска, маршруттук таксилерге альтернативдик транспорт болуп, поезддагы жүргүнчүлөр жактан кызыгуу аябай көбөйдү да. Салыштырмалуу айтып кетсек, былтыркы жылдарга салыштырмалуу айтсак, былтыр Бишкек Токмок багыты боюнча 69-70 миң жүргүнчү ташысак, быйыл 25-жылга 115-114 миңге жакын жүргүнчү ташыдык. Бул салыштырмалуу 65-70%га көбөйдү да Токмок багыты боюнча. Ал эми Кайында багыты боюнча 138 миңден ашык киши ташысак 24-жылы, 25-жылы 188-190 миңге жакын киши ташып, бул 36%га көп болду да. Учурда Чүй облусунун аймактарынан эртең мененкисин жумушуна, ал эми кечкисин Бишкектен үйүнө кайткан жүргүнчүлөр сааттап жол тыгынына турбастан темир жол аркылуу каттап жатат. Айтымдарында баардык шарттары ыңгайлуу. Эртең менен жумушка барам, поезд менен, кечкисин жумуштан үйгө барам. Айырма болот бекен, жол мисалы машина менен жүргөндөн поезд менен? Ооба, шаар ичинен даже пробка болуп, көп убакыт кармап калат. Шаар ичинен көбүнчөсүн пробка болот, жумуштан бияка келишин. Поезд аябай ыңгайлуу. Поезд менен пробка жок, кеңири бат жетесиң. Мисалы үчүн азыр Покровкадан пробкасын көрсөңүз, Волнадан баштап Норузга чейин пробкада. Мисалы үчүн поезд менен мен 1 саатта жерде турган болсом, машина менен 2 саат жүрүшүм, 2 саат, 3 саат жүрүшүм. Мен да Кант Бишкек жүрөм. 1 жылдан ашты. Могу как раз Кант Бишкек жолун жазап пробка башталды, ошондон бери жүрөм. Азыр Кант Бишкек жолу негизи 1 саат, 2 саатка чейин барып атат пробка менен. Буну менен биз 40 мүнөттө 1 саатта жетебиз. Да, я тоже с Канта езжу, и гораздо удобнее, чем на своем транспорте. Это экономия времени и удобство в первую очередь. Эми азырдан пробка болуп атпайбы, мына поезд лайыктуу да. Ну, очень удобно, особенно для поездки. Сейчас вся трасса у нас в пробках, и, естественно, да, 2 часа мы в пробках на машинах едем, а здесь мы только час едем. Очень удобно. Мындан сырткары Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасы жумасына 2 жолу Бишкек-Москва жана Бишкек-Казан багыттары боюнча жумасына 1 жолу каттам уюштуруп жатат. Ошондой эле жайкы убактарда Бишкек-Балыкчы каттамдарындагы жандантат. Дастан Жолдошов, Эрлан Кыдырбеков, 7 канал.